Бир жолу Кодик апасына келип, толкунданып, мындай деп мактанып жатты. Апа, мен бир чоң шаарга кирдим. Элдер кубангандыктан кыйкырып, даңктап жатышты. Дарактардын бутактарын, жада калса кийимдерин да жолго төшөп, тосуп алышты. Мени кандай урматташканын көрсөң, таң калмаксың. Апа, кандай чоң ийгиликке жеткенимди карачы. Үй садаган кетейин балам. Анда эртеңде ошол шаарга барып келсең болот. Кудуңдаган Кодик баары кечекидей эле болот деп, элдер салтанат менен тосуп алышат деп ойлоп, шаарга экинчи жолу барып келип, апасына болгон окуяны ыйламсырап айтып берип жатты. Апа, элдер мени шаардын дарбазасынан тосуп алмак турсун, киргизбей сабап кубалап жиберишти. Ай балам, а биринчи жолу барганыңда сени бирөө минип барган жок беле? Ооба. Ыйса аттуу бир киши минип барган болчу. Бул жолу эч ким минбей жайдак эле кетпедиң беле? Балким биринчи жолу баргандагы даңктоо мактоолор сага эмес, сени минген адамга болуп жүрбөсүн. Кадырман замандаш, жашообуздагы мактоолор чындыгында бир гана Ыйсага таандык. Эгер Ыйса болбосо, биз да дарбаза алдынан эле кубаланган Кодик дейбиз.